Өз аймагындагы көйгөйдү билдирген келеби? Анда интернет аркылуу уюлдук телефон, компьютер же планшеттин жардамы менен кайрылсаң болот. Ош шаарынын мэриясы, Use of Osh коомдук бирикмеси менен биргеликте жарандардын онлайн кайрылуу картасын ишке киргизди. Онлайн карта муниципалдык кызматтар тарабынан жаралган көйгөйлөргө тез арада көңүл бурууга жардам берет. Ал үчүн www.map.oshcity.kg сайтына кириңиз. Маалымат билдирүү чарчысын тандаңыз. Сунушталган форманы толтуруңуз. Картадан көйгөйдүн ордун аныктап, кайсы тайпага кирерин көрсөтүңүз. Андан соң жөнөтүү буйругун басыңыз. Ар бир көрсөтүлгөн көйгөй тууралуу маалыматка 2 жума ичинде жооп келүүсү зарыл. Жооп убакыттан кечип жатса, сиз Ош шаардык мэриясына кайрыла аласыз. Муниципалдык кызматкер айып төлөө аркылуу административдик жоопко тартылышы мүмкүн. Шаардын көйгөйлөрүн чечүүдө активдүү бол.